Бизде мамлекеттик аптекалар барбы? Жана мамлекеттик аптекалар жок бизде, бүт эле частный га өтүп кетишкен 100%. Боюнча азыр отдел, өзүңүздөргө жазып алыңыздар. Былтыр бул маселе көтөрүлгөн, ковид учурунда бир да мамлекеттик аптека жок экен деп. Давайте ошол маселени азыр биз контролго алайлы. Сиз өзүңүзгө жазып алыңыз да. Мамлекеттик жок дегенде, ар бир чоң областтык ооруканаларда бирден мамлекеттик аптека ачыш керек. Андай болбосо, азыр кыйын учур болгондо өтө кыйналып калат элибиз. Ошол Госматрезервдин деле дарылары кайсы аптекалар аркылуу кийин берилет? Как у нас механизм? Мен билген, Госматрезервдики булар больницаларга берилет да, аптекаларга берилбейт. Ошону механизм дагы караш керек да. Кээ бир адамдар больницага жатканга жата алат, кээ бирлер жата албай калышы мүмкүн. Ошондо алар аптека аркылуу дарыларды алыш керек. Бүт баарын механизмди азыр эме кылып чыгайлык, пока не поздно, надо сейчас это делать да. Макул. Макул.